Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум, сиздер менен мен, Нурсултан. Бүгүнкү видеоролик, достор, мен розыгрыш, также вывод и торговля, ушулардын баардыгын бир мощный видеоролик кылып тарткым келип жатат, достор. Бүгүн баардыгыбызда акция жүрүп жатат, достор, да, акция платформада. И давайте ушул нерсени түшүндүрүп кетейин, достор. Бул акцияда сиздер аябай чоң приздерди утсаңыздар болот, но и, конечно же, акчалай дагы утсаңыздар болот, достор, да. Подробно, достор, бул платформанын ссылкасы описанияда болот, достор, ошол жактан регистрация өтүңүздөр. И также, достор, бул жакта раздел «Промо» деген бар, достор, да, мынакей. Азыр учурда день рождения Pocket болуп атат. Pocket Option да ушул платформа сайттын уже 9 жылдан бери, получается, иштеп келе жатат да. И бул жакта биз, например, мынакей страницага киребиз и бул жакта биз розыгрышта участвовать этип, 100 iPhone 17 Pro Max 2 терабайттык да, анан Lenovo Yoga Pro 9i жана MacBook Air 50 штук жана Samsung Galaxy 40 штук жана PlayStation 5 Pro 21 штук жана, короче, толтура нерселерди бул жакта утсаңыздар болот, достор. И общий призовой фонд бул жакта еще 1 миллион доллар болуп атат, достор, да. Бул жакта участвовать этиш үчүн, достор, сиздер ушул платформадан регистрация өтүп, торговляны кылып баштап, өзүңүздөр ушул жактан окуп, информацияны билип алсаңыздар болот, достор. Азыр бул жерде менде 12 пункт болуп атат. Бул жакта мынакей биринчи пункт: пополнение Factory промокод менен 5 доллар салат экенсиздер, достор. Баштапкы депозит 5 доллар, потом ушу соода кыласыздар. И экинчи промокод бул «Аэропорт» деген бар экен да, «Аэропорт» деген промокод. Ошол промокод менен бонусуңуздарды активировать этесиздер. Бул жакта минимальный депозит 50 доллар деп турат да. И ушинтип сиздер промокоддорду колдонуп, соода кыла берсеңиздер, достор, бир айдын ичинде сиздер какой-то бир призге ээ болсоңуздар болот, достор, да. Вот баардык информация, достор, ушул эле платформанын ичинде. Ссылка ушул эле платформаныкы описанияда болот, ошол жактан регистрация өтүп, ушул промокодду баштапкы промокодду жазып, регистрация өтө берсеңиздер болот да. Итак, достор, бүгүнкү биздин соодабыз технический анализ менен соода кылабыз. Валютный паралардан биз бүгүн понедельник соода кылып атабыз. Бүгүн бизде 13-апрель да, и бүгүн бизде рыноктор ачылышы күнү, достор. Ошондуктан биз технический анализ менен эле соода кылабыз, достор, индикатор колдонбойбуз. Эгерде сиздер обучение жана индикаторлорду кантип колдонуп соода кылыш керек экенин билгиңиздер келсе, үйрөнгүңүздөр келсе, достор, анда каналга жазыңыздар, Телеграмга, ссылкалардын баардыгы описанияда болот, достор. Итак, смотрите, бизде LBP USD OTC, бул жакта бизде тренд восходящий болуп атат. Мен бул жерде сделкамды жогоруга ача беремин, достор, бир мүнөткө 1000 долларга, достор, 1000 долларга повышенияга. Достор, бул жакта бизде тренд восходящий болуп атат. Көрүп аткандагыдай эле, достор, бизде мынакей линия тренданы койдук. Мурда дагы бир линияны коюп койсок, бизде бул жакта тоже восходящий тренд болуп атыптыр, достор. Мынакей, көрдүңүздөрбү, эки жолу бизде трендибиз биринчиде бир линияга көздөй кетип бараткан, мынакей, жогору көздөй да. Потом бизде моундай график кыйшая баштады. Мынакей, бизде бул жакта уже тоже тренд восходящий, но бир аз отклонение болуп калды, достор, отклонение. И бизде моундай коридор болуп атат, достор, да. Вот ушул жерден биз, по идее, жогору киришибиз керекпиз да. Мынакей, график дагы астыраак түшүп атат. Бир мүнөткө дагы 2000 долларга бул жакта покупкага ача беремин, достор. Бул жакта бизде мынакей как раз ушул линия трендыбызга келип туруп, бизде отскок болуп атат, достор, да. Байкашыбыз боюнча, бизде линия трендыбызда мынакей мурда отскок бериптир биринчи жолу, бул жакта дагы отскок болуптур да. И азыр болсо дагы мынакей график ушул эле биздин линия трендыбызга келип атат, достор. И биз перекрытие кылып, 2000 долларга жогоруга ачып атабыз, достор. Так, акыркы секундтарыбыз, 20 секундтай калды сделкабыздын жабылышына. Көрүп аткандай эле, бизде линия трендыбыздан жакшы көтөрүлүм болуп атат бул жакта. И вроде бизде график уже кыйла эле көтөрүлүп кетти. И биздин перекрытиябыз бизде биринчи плюс болуп саналат, достор. Бизде минус жок бул валютная парада. Биздин анализибиз толугу менен отрабатывать этти и сделкабызды плюска жаптык, достор. Отлично. Давайте следующий валютная парага өтөбүз. Сразу мен байкап атам, мынакей OMR China OTC валютный парасында бизде графигибиз уровень поддержкабызга келиптир. Ушул жерден бир мүнөткө сделкамды жогоруга ача беремин, достор. Мынакей, көрүп аткандагыдай эле, достор, бизде мурдакы тарыхы кайталанып атат. Бизде мынакей могул жерде графигибиз, бизде бул жерде линия бар, поддержка. И көрүп аткандай деле, мурда бул жакта графигибиз белгилеп кетиптир бул уровенибизди. Далее кайрадан экинчи жолу келди бул уровенибизге, бул сатып алуучунун уровени болуп калат. Далее отскок берди, далее падение, и кайрадан эле биздин ушул линиябызга келип атат, поддержкабызга. И бул жактан, конечно же, биз жогоруга киришибиз керекпиз. Итак, данный момент бизде уровень пробой болуп атат, достор. Бул пробой болуп кете турган болсо, достор, биз бул жакта уровенибизди дагы кое албай калат экенбиз, достор. 1 мүнөттүктө бизде, мына, байкап турабыз, уровенибиз бизде широкий болуп кетет экен, достор, көрдүңүздөрбү? Аябай чоң, широкий уровень болуп кетет экен. И бул жакта бизде 1 мүнөттүк таймфреймде уже двойной вершина бизге көзүбүзгө көрүнүп турат, достор. Двойной вершина болуп атат. И бул жерде, конечно же, биз уже пробойго ачышыбыз керек экенбиз, достор. Мынакей, давайте азыр 1 мүнөткө ушул жерден мен эки опцион менен сатууга ача берейин, достор. И бизде уровень поддержкабыз, мурдакы тарыхыбыз, көрүп аткандай деле, широкий болуп атат. Мынакей, широкий болуп атат. Только линиядан эле эмес, а бизде могул жерде диапазон бар экен. Мына жерде, көрдүңүздөрбү, проторговка болгон мурда тарыхында, и ушул проторговкабызга кайра кириши мүмкүн, достор, да. Вот ошол себептен бул жакта бизде еще и эки вершина болуп атат, эки тоо болуп атат, мындайча айтканда, да. Технический анализде бизде ушундай двойной вершина болуп аталат, достор. И бул жакта двойной вершина болуп калыптыр бизде 1 мүнөттүк таймфреймибизде, да. Так, 15 секунддук таймфреймге өтөйлү. И көрүп аткандагыдай эле, биздин, мынакей, биринчи уровенибиз пробой болуп и биздин коридорубузга кирип атат, достор. Мынакей, коридорубузга кирип кетти, и сделкабызды биз бул жакта плюска жааптык, достор, да. Анализибизди сразу өзгөрттүк, и экинчи анализибиз менен бул валютная парадан биз экинчи плюсту кармап атабыз, достор. Отлично, достор. Давайте кийинки валютная парага өтө берейли. Кийинки сделкамды валютная пара евро доллардан ачамын, туугандар. Евро доллар бизде азыр байкашыбыз боюнча, мынакей, поддержкабызга келип атат. Давайте моундай эки линия коюп коеюн. И бул жерде мындай ситуацияларда вообще негизинде пробой болуш керек. Пробойго биз ача берейли азыр бир сделка и анализ кылайлы, достор. 2 мүнөттүк таймфреймге которулуп алабыз дагы, и бул жакта менин сүйүктүү моментим болуп атат, достор. Мынакей, бизде уровень поддержка. Далее мурда бизде бул жакта сопротивление болуптур эле, бул сатуучулардын уровени, да. Далее бизде, мынакей, отскок, ретест, подъем. Далее график кайрадан эле биздин уровенибизге келип атат, мынакей, поддержкабызга, и отскок болуп туруп, кайрадан эле графигибиз уровень поддержкабызга келип атат. Мындай окуяларда, ситуацияларда бизде пробой болуш керек, достор. Пробой, и биздинки астыңкы уровенибизге чейин дагы түшүш керек. Бизде бул жакта, мына, көрүп аткандагыдай эле, бизде дагы уровень бар экен, да. Мынакей, биринчи уровень поддержка, бул экинчи уровень, астыңкы поддержкабыз болуп саналат. И ошол себептен биз бул жакта азыр сатууга ачып атабыз. Бизде продолжение болуп эле, мындайча айтканда, даже бизде бул жакта голова и плечи паттерн формироваться этилип, бизде түзүлүп атат, достор, да. Так, плюс болду, отлично. И дагы бир жолу, достор, 1 мүнөткө мен сатууга ача беремин бул жакта, анткени айткандагыдай эле, достор, бизде астыда уровень бар. Мынакей, бул уровенибизге дагы, бул коридорубузга дагы кириш керек, достор, графигибиз. И ошондуктан биз бул жакта сделкабызды ача беребиз сатууга, да. Мен стримде, обученияларымда, менин өзүмдүн обучениям бар, если билбесеңиздер, VIP канал Телеграмда да, ошол жактан өтүп сиздер обучение алсаңыздар болот. Если новичок болсоңуздар, чтобы ушундай плюстарды кармап, ушундай соода кылганды билиш үчүн, достор, обучение өтүш керек, да. Вот если обучение алгыңыздар келсе, достор, Телеграмга өтүңүздөр. Телеграмдын ссылкасы ушул эле видеороликтин описаниясында болот, и также ушул платформанын дагы ссылкасы ушул эле видеонун описаниясында болот, достор. Ушул жакта өтөсүздөр, жазасыздар, обучение аласыздар. И самое главное, достор, обучениялар, сигналдар жана копи трейдинг баардыгы бекер, достор. Болгону жазып койсоңуздар эле, сиздерге маалымат беремин, достор. Итак, биздин акыркы сделкабыз дагы плюска жабылды, достор. Отлично. Балансыбызды 150 000 долларыбызга жеткиздик, достор, да. Вот и мен, получается, 2 же 2,5 ай болуп калды да. 2, 2,5 айдын ичинде мен, получается, балансымды 100 000ден, получается, 100 000 вывод кылат экенмин бүгүн. Акыркы выводум, достор, да. И азыр болсо финанска кирели. Финанска киребиз, и 50 000 доллар вывод кыламын, достор. Итак, давайте баштайлы. Биз финанска киребиз, вывод средств. Мен өзүм уже кошелегимди копировать этип койгонмун. Тезер кошелегиме вывод кыламын. Далее бул жакта мен. 50 000 деп жазамын и адресимди жазамын, достор да, адресимди жазамын. Далее продолжить, достор. Все, 50 000 доллар вывод кетти, достор. Все, получается, полностью мен челленджимди 1,5 айдын кичине көбүрөөк убакыт өттү, ушуну по любому жеттим, достор да. 1 ай, 1,5 ай же 2 айдын ичинде толук мен отрабатывать этип, полностью вывод кылдым, достор да. Эмки видеороликте эми, достор, мен кантип чечкендеримди и реально колума тийген акчаны ушул силерге көрсөтөмүн да, стористе же болбосо рилсте же ушул эле видео форматында киргиземин, достор да. Вот, и также, туугандар, на конце айтып түшүндүрүп кетип коеюн мен силерге: бул жакта день рождения Pocket Option болуп атат, сиздер толтура приздерди утсаңыздар болот да. Мынакей, на страницу өтөсүздөр, мынакей, день рождения Pocket 2026, и толтура приздерди утсаңыздар болот, достор. Мынакей, 500 000, 1 миллион доллар, далее 100 iPhone 17, 50 MacBook, 50 тоже MacBook экен бул жакта, далее Samsung Galaxy, PlayStation пятерка, то есть толтура нерселерди утсаңыздар болот, достор. Самое главное, могуларды участвовать этип, могуларды өтүшүңүздөр керек болот. Мынакей, мына могул промокоддорду активировать этиш керек, самое главное болду. Ушул промокодду колдонуп пополнение кыласыздар и сиздер участвовать этип, ушулардын баардыгын өтсөңүздөр, сиздер приз утасыздар обязательно, достор. Ошондуктан катталабыз, участвовать этиңиздер. И бүгүн бизде кечки стримибизде дагы жолугушабыз и стримде дагы түшүндүрүп айтып кетемин, достор, баардыгын. Все, сиздер менен мен, Нурсултан. Эмки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.